Рахмат. Сөз депутат Токтошев Эмиль Токтокуловичке берилет. Рахмат, урматтуу төрайым. Урматтуу Толкунбек Сагынбекович. Мына 2 айдан бери биз сизди ушу чоң кызматта шайлап жатабыз да. Бүгүн да шайласак канча убакыт шайлайбыз? Канча мезгил иштейсиз? Сизге дагы бир айдан кийин дагы отурулабыз башка кызматка. Урматтуу Эмиль Токтокунович, Улуттук банк мыйзам боюнча төрагасы 7 жылга шайланат да. Ошо буйруса силер депутаттар, президент колдоо берсеңер ошо 7 жыл ошол жакта эле иштеп турайын деп ниетим бар да. Бирок 7 жылга шайланса, кулматып эмне 2 айдан кетип калды. Биз мындай да, мына шайлаган сайын биз элге биз да жоопкерчилигибиз бар. Себеби сизди биз шайлап атабыз. Анан өлкөдө мындан өтө маанилүү экономикалык чоң иштер бар. Биз шайлап атып эле убактыбыз кетип калып атат да. Эми Токтокунбек Сагынбекович, мына дүйнөдө азыр келечекте баардык цифровой акчага өтүп атат. Дүйнөдө өтө экономикасы күчтүү Япония, Германия, Великобритания, Канадалар бул акчаны таанышты. Россияда дагы биткоинде бул керек экен, келечекте акча экен деп өкмөтү карап атат. Сиздин оюңуз кандай? Бул эми каалайбызбы, бул да биздин рынокко келет. Биздин кээ бир жарандар уже биткоинди сатып алып өзүн кармап турат. Сиздин ушул боюнча оюңуз кандай? Бизде да программа болобу, иштейсиздерби? Же ушул акча менен жүрө беребизби, кагаз акча менен? Эмиль Токтокунович, бирде бир маселени түшүнүш керек да. Мисалы сом чыгарганда Улуттук банк 100% жоопкерчиликти ошо сом боюнча өзүнө алат да. Башка валюталар цифровой болобу, цифровой болбойбу, бул башка мамлекеттер чыгарган валютасы, бул Улуттук банк эч кандай гарантия бере албайт. Цифровой валюта боюнча Улуттук банкта 6 ай мурун топ түзүлгөн. Алар башка ЕЭКтин центральный банктар менен совместно караштырып атат да. ЕЭКте цифровой валюта киргизеликпи же киргизбейликпи, эмитент ким болот, Улуттук банктарбы же бир Улуттук банк болобу депчи. Азыр могу эксперттик изилдөөлөр иш жүрүп жатат да. Биткоин жана башка цифровой валюталар Кыргызстанда берди менин позициям, жеке позициям. Муну ар бир Кыргызстандын жараны өзү чечиш керек да. Муну биткоинду ким чыгарганын да эч ким билбейт. Кайрден сатып алса, кантип кайра сатат дагы эч ким мындай гарантия бере албайт да. Биз мына карап турабыз, аябай баттан өсүп кетип, ылдый түшүп кетип, өсүп кетип, аябай мындай волатильный болуп атат да. Ошондуктан ар бир жарам ошого инвестиция салам деса, өзү ойлонуп, өзү чечим кылыш керек да. Рахмат. Ишиңизге ийгилик. Сиз өзү татыктуу кандидатсыз ушу Назбанкта. Эми башка жакты сунуштаса ойлонуп иш кылып, ушу өзүңүздүн ишиңизди көрсөңүз жакшы болот эле. Рахмат.